Ысык-Көл областындагы Көкмойнок айыл аймагындагы Ташбулак кенинде уран казуу токтотулду. Анда иштеп жаткан техникалардын бардыгын компания алып чыгып кетти. Ошондой эле анда курулган ишкананын кеңсеси мөр менен бекитилген. Учурда аймакта бардык министрликтердин өкүлдөрүнөн түзүлгөн атайын комиссия иш алып барууда. Алар аталган уран кенин иштетүүдөн келтирилген чыгымды аныкташат. Бирок кандай болгон күндө дагы Ташбулакта уран казуу иштери таптакыр токтотулуп, лицензиясы артка чакыртып алып нары кабарланды. Алардын колунда бүгүн уран кенин иштетмек турсун, чалгындоо жумушун жасагандагы акысы жок. Лицензияны ГКПНи жетекчи отурат Темир Кубатович мына. Атасбай айтып алды, лицензиясы жок болгондон кийин ошол жерде кандай иш жүрсө дагы ал мыйзамсыз. Официалдуу түрдө мен сиздерге айтып атам. Лицензия атасбай кетилип, иш толук кандуу токтолду. Бир кетпен бир бирок чабылыш керек эмес мүмкүн болду. Ал эми депутаттар бир гана Ысык-Көл областында эмес, жалпы эле өлкө боюнча уран кенин иштетүүгө 50 жылга мораторий жарыялоону демилгелешти. Бул боюнча мыйзам долбоору даярдалып, чектөөнүн мөөнөтү 2070 жылга чейин деп көрсөтүлгөн. Ошол уранга 10 миллион доллар инвестиция жасайбыз деп атсак, а биздин көл регионуна жылына 18 миллиард сом пайда келип турат. Ушул жасалып аткан туристтердин агымы автоматически кыскарып, биздин мамлекетибизге өтө зыян келтирет. Ошондуктан уранды пайдалануу дегенде түшүнүктү биз 50 жылга мораторий киргизейли деп атабыз. 50 жылдан кийин жаңы технологиялар өнүгүп, зыяны жок пайдалануу өндүрүү болуп калса, кийинки муундарыбыз өндүрө берсин. Эгер бүгүнкү күндө көрүнүш болгон болсо, кайра узартып алышат. Депутаттардын айтымында заманбап ыкма менен уран кенин казуу радиациялык нурдануудан толук сактайт дегенге кепилдик жок. Уран калдыктары сактала турган жай дагы чоң коркунуч жаратат. Эл өкүлдөрү өкмөт чуу жараткан ген боюнча эл арасында түшүндүрүү иштерин дагы күчөтүшү керектигин айтышууда. Анткени коомчулукта Ысык-Көлдөгү уран казып алуу иштери боюнча маселе Россиянын президенти Владимир Путин Кыргызстанга болгон сапары учурунда чечилген деген маалымат жайылган. Бирок ал жалган дейт адистер. Анткени эки тараптуу макулдашууларда ген казуу иштери боюнча бир дагы документке кол коюлбаптыр. Эми 27 мартта кол коюлган келишимде меморандум коюлган экономик полимерс менен Каравалта комбинаты боюнча анда ушул Каравалта комбинаттын өнүгүү боюнча меморандум коюлган. Азыр ошол жалпы меморандум ушул боюнча жумуштар азыр жүргүзүлөт. Упоминания об этом месторождении не было, нет. Мекемелер аралык комиссия бир жума ичинде Кызыл Омпол уран кенин чалгындоого ким уруксат бергенин жана ага каражат салган инвесторлордун тагдыры кандай болору тууралуу чечим чыгарышы керек. Рахат Жаныбекова, Игорь Потанин, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.